Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 22-март 2023-жылы биз кустар менен сиздерди тааныштырабыз. Бизден алыс лайк басып туруңуздар. Ушуну менен бирге эртең келе жаткан орозо айыңыздар менен куттуктайбыз. Орозо күнүңүздөр куттуу болсун. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат кабар 24 каналынын атынан куттуктайбыз. Бизден алыс лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Анда кеттик, банктан жана көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, биз азыр Каспий банкка келдик. Каспий банкта 87 сом 42 тиын доллар, 94 сом 30 тиын евро, 1 сом 13,5 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, биз азыр Финка банкка келдик. Финка банкта 87 сом 40 тиын доллар, 94 сом 30 тиын евро, 1 сом 13,5 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, бул жерде деле ошондой экен, караңыздар. Бул жерде 87 сом 40 тиын доллар, 90 сом евро, 1 сом 13 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Канча алат ошону? Урматтуу туугандар, караңыздар. 87 сом 30 тиын доллар, 11 сом, 1 сом 13 тиын рубль, казак теңгеси 0,14 тиын, өзгөчө 0,75 тиын. Караңыздар, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, бул жерде деле ошондой экен, караңыздар. 1 сом 13 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Казак теңгеси 0,13 тиын, өзбек суму 0,75 тиын экен. Доллар 0,87 сом 70 тиын экен, караңыздар. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушул менен Ноокат кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Дайыма тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртеңки жылдардын айлары султаны Рамазан айыңыздар менен куттуктайбыз. Өзүбүздүн атынан жана Ноокат кабар 24 каналынын атынан куттуктайм. Иншалла, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртеңки орозо күнү көрүшөбүз, Аллах насип этсе. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бүгүнкү арапа күнүңүздөр менен дагы куттуктайбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.